біз органикалық департаменттің алдындағы қиялдың органикалық жолменен өстіріп отқан төрт сотойдағы клубникасын келіп, ошол қиял азыр өзі қандай қылып өстіріп отқандығы туралы сіздерге маалымат беріп айтып береді. Саламатсыңбы қиял? Саламатсыздарбы. Жоғарыда сонжа айтып кеткендей, былтырдан баштап 2023 жылы сентябрь айынан баштап кыйыр сортун органикалык жол менен өстүрүүнү баштадык. Башкаларга салыштырмалуу биздин өстүрүп аткан клубникабыз химияны биз көп колдонгон жокпуз, почти колдонгон жокпуз. Өзүбүздүн ушу органикалык айыл чарба департаментинде өндүрүлгөн диалилин, триходермин жана энтомофагтар, злата глазка, трихограмма, амблисеисту колдонуу менен баштадым буюрса деп. Анан жана ошондой эле биздин өзүбүздүн ата мекендик өндүрүш реал органикти быйылдан баштап колдондум. Сиздер өзүңүздөр көрүп тургандай, былтыр биз көчөттү кеч алып калып, октябрда отургузуп бүткөнбүз. Ошону менен бирге ошо өзүбүздө өндүрүлгөн биолиглин, триходерминди усилина тамырына берип, аны кыштан чыгарганга, үстүнөн агроспанды кыш бою алган жокпуз. Анан отургузганда эң маанилүүсү ушу биогумуска отургуздук, биолиглин менен үстүнөн койдук, триходермин менен биогумусту аралаштырып тамырына бердик. Биолиглин бул биостимулятор, иммунитетин көтөрөт. Ал эми триходермин болсо ошо чирик ооруларын, тамыр чириктерин, мен чирикмин деген оорулардын баарын ошо триходермин алат да. Мындайча айтканда ал природный антибиотик. Ошол жогоруда айтылган препараттын баары биздин органикалык айыл чарба департаментинде өндүрүлөт. Анан мына өзүңүздөр көрүп тургандай ошо 2 жумадай болуп калды, мындай түшүмүн алып атабыз. Элдер айткан клубника химия менен эле өсөт, органика менен клубника өспөйт деп. Мына ушундай органика даамдуу клубникаларды алып атабыз буюрса. Дагы жолугушканча. Кыял, ушул кандай жол менен сатып атасың, канча сомдон, ошону да айтып кетсең. Мен азыр клубниканы буюрса 400 сом менен баштаганбыз. Баягы эл катары эле азыр клубниканын баасы дагы түшүпкөндүгүнө байланыштуу, азыр мен азырынча стабильно 300 сом кармап атабыз. Себеби дегенде кардарлар өзү алганда салыштырат экен, кайра алганда өзүлөрү ошо издеп келет экен да, даамынан карайт экен, тиги клубникалар менен салыштырып. Анан ал эми кардардын өзүнүн тандоосу да. Дыйкандарга кандай чакырык таштайсың? Мен дыйкандарга ошо чакырык таштарым, азыр баарыбыз ошо көлөрөнү, ошо клубниканы баарыбыз жапырт айдадык. Анын ичинде органика менен өндүргөндөр бар, химия жолу менен. Анан мен айтат элем, баягы өзүбүздүн элибиздин ден соолугу үчүн, баягы келечегибиз үчүн аз болсо дагы же көп болсо дагы ушу таза азык алыш үчүн органикалык жол менен өстүргөнгө, бирок органикалык жол менен өстүргөнгө көп акча, каражат кетет деп айтышат. Кетпейт. Бирок анчалык көп кетпейт да. Мен ошо айтарым, клубниканы отургузасыңарбы, алма отургузасыңарбы, ушу биринчи, экинчи жыл ушу алма өрүктөрдө ушу тамырына иштеп, ушу тамырын күчтөнсөңөр, кийинки жылдары иммунитети күчтүү болсо даже ооруга да туруш эч кандай оорубайт да. Вообще оорубайт да. Мага да айтышкан, ушу тамырын күчтөнтүк биз. Мына эми кудайга шүгүр, ооруган жок да. Рахмат, ишиңе ийгилик. Миллионер бар.